Демек, аалымдар ижма кылган, тил менен да, жүрөк менен да зикир кыла берсе болот. Даараты жок адам дагы, жунуп адам дагы, айыз көрүп аткан аял киши дагы жана нифас көрүп аткан аял киши дагы. Нифас — төрөгөндөн кийинки келчү этеккирди айтабыз. Демек, аалымдарда эч кандай бул зикир маселесинде эч кандай бир ооздон баардыгы макулдугун берген. Аалымдар бир ооздон муну дурус деп билет. Буга окшогон зикирлер: фит тасбих ва тахмид ва тахлил ва такбир ва салати ала расулилля саллаллаху дуа ва гайри залик. Бул эмнеде десе, тасбих айтууда, субханалланы, субханалла деген зикирди айтыш үчүн даарат шарт эмес дейт. Жунуп болсо деле айта берсе болот дейт. Альхамдулилланы дагы, ла илаха иллаллахту, аллаху акбарды жана пайгамбарыбызга айтылган салаваттарды, саллаллаху аля Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам десең же болбосо дуалар, буга окшогон зикирлерди айта берсе болот дейт да. Албетте, даарат менен болуп, кыбылага карап, тынч отуруп.